Парктоо акыл эске коркунучтуубу? Бостон университетиндеги медицина мектебинин окумуштуулары арыктоо адамдын акыл эсине терс таасирин тийгизерин аныкташты. Бул тууралуу чет элдик басылмалардын маалыматына шилтеме берип, Барометр билдирет. Окумуштуулар аныктагандай, 50-60 жаштагы адамдардын дене салмагынын индекси төмөндөкөн кезде алардын деменцияга чалдыгып калуу коркунучу жогору болот. Адистер акыл эстин кем болушуну алып келген жаңы факторлорду аныктоо үчүн Фремингем изилдөөсү боюнча талдоо жүргүзүшкөн. Алар адамдын демографиялык даректерин изилдешкен. Ошону менен катар изилдөөгө катышкан 1979-1983 жылкы адамдардын арасында кимдерге деменцияга чалдыгуу диагнозу коюлганына да көңүл бурулган. Ушуга чейин жүргүзүлгөн изилдөөлөрдө адистер акыл эси кемтик болууга алып келген негизги фактор адамдын жашына байланыштуу деген жыйынтыкка келишкен. Бирок изилдөө жумуштарына ылайык, 50-60 жаш чамасындагы арык адамдардын толук денелүү катарлаштарына караганда деменцияга көбүрөөк чалдыгары аныкталган. Деменция деген жогору психикалык функциялардын өнүгүшүнөн улам акыл эстин кемтиги.